Ноокат мал базарында жылкылардын, аттардын баалары кандай? Кодо малдардын. Биздин канал менен чогуу көрүңүздөр. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар. Биз ар дайым сиздерге базардагы болуп жаткан реалдуу гана бааларды көрсөтүшкө аракет кылабыз. Бүгүн бул базарда эшекти көрүш дагы кыйын болуп калды. Мына бүгүн базарга эшектер чыгыптыр базарга, Ноокат мал базарына. Баасы 77 000 сом экен. 7000 сом кеми бар. Бул иштетип жүрөсүзбү муну? Араба тартат, кошко айдайт. Араба тартып, кошко айдап жүргөн эшек экен. 7000 сом кеми бар. Эшек издегендер үчүн. Бул кара эшектин баасы болсо, бул да мына иштелип көрүнүп турат иштегени өзү эле. 6000 сом кеми бар экен мунун дагы. А бул ат тууралуу дагы сиздерге маалымат алып берели. Беш асыят экен бул болсо. Баасын канча деп атасың сен беш асыят? Баасы 100 000 сом экен. Бул болсо байтал экен. Жазга 3 жашар болот дейт. Байтал сурагандарга канча деп атасыңар баасыны? Баасы 50 000 сом. Кеми бар да. 50 000 сом кеми бар экен. Байтал издегендерге. Бээлерди дагы суранып кеттиңиздер эле мындай кулундары менен. Бул кулуну менен канча экен эми? 100 000. Кулуну менен 100 000 сом кеми бар. Кулуну эркекпи, ургачыбы? Ургачы кулуну менен канчаны тууган бе? Үчтү тууган бе? Үчтү тууган бе экен. Не болду, ат алдыңбы? Жокпу эмне дайым? Ургачы кулуну менен 100 000 сом кеми бар. 60-тан сурап атат. Буларды дагы көрсөтүп коеюн. 60 000 сомдонбу? Көрүп турат энди мен. 60 000 сомдон сурап атыптыр. Булар канчаны тууган эми? Же жаңы ачмаларбы? Жаңы. Жаңы ачмалар экен. Жаңы ачмаларды суранып кеттиңиздер эле. Мына жаңы ачмалар базарга чыгыптыр Ноокат мал базарына. Эгер үйдөн алам деп. Бул кайсы жерден эмелер эми? Айдаркен. Айдаркенден алып келдиңизби? Айдаркенден келиптир булар. Айдаркен өтө бир до. Анан Эскерте кетейин, баасын дагы тактадык. Экөө 95 000 сомго сатылбаптыр. Бул атты дагы көрсөтүп коелу. Баасы 80 000 сом экен. Жашы чеке? Жаңасы болуптур. Баасы 80 000 сом. Универсал. Улака жүгүрөт экен. Иши бар экен. Көкбелдин тазакан туу аты урган. Көкбелдин аты экен. Көкбелдин тазакан туу. Казаканды ат дейт. Bunu 55 derdim. Ananın 1000 som bana Bunlara koydum. Бул атты дагы тартып коелу. Эки асы экен. 90 000 сом сурап атыптыр. Иши, улагы кандай эми бул? Улакка кирип жүрөт. Улакка кирип жүрөт дейт. Ишке салгансызбы? Ишке дагы жүрөт экен. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырган болсо, телефон номерин сиздерге кошо айта кетейин. Мындай какайган жакшы ат экен. Жоош. Телефон номериңизди айтып койсоңуз. 0772 менен 35 35 33 номерине чалып кенен маалымат алсаңыздар болот. Мына кишини ham жөнөтүп Канча бул? Бул үйүрдө жүргөн ат экен. 150 000 сом сурашып аттыр. Жашычы, жашы? Жашы 8 жашта экен. Телефон номерчи? Ошону айтып кой. Телефон номерди айтып. 77 менен 0 62. 0777 менен 62 61 62 61 42 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Улагына эскерте кетейин, гарантия экен улагы. Дебеленгенден көрсөтүп. Эгесинен көрсөтүп, эгесинен. Улагы гарантия. Эми канчага келди? Мына улакка кирип жүргөн. Туяктарын да көрсөтүп коеюн. Бул атты да көрсөтүп коелу. Баасы канча эми мунун? Баасы 60 миң сом, кеми бар экен. 4 жашар. Улагы, иши эмнеси бар эми? Гарантия. Улак иши гарантия дейт. Яла болуп кетти бул жерде. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырса, 0778 менен 65 65 43 44. 43 44 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Дайырбек. Дайырбек, кайтпаган ат экен. Беш-беште жүргөн ат экен. Бул боз атты болсо 150 миң сом дешип аттыр. Жашычы, жашы? 8 жашар. Улакка кирип жүрөбү? Улактын аты дейт. Эгерде ушул ат сиздерди кызыктырган болсо, 0700 701би? 0771 менен 30 39 35 номерине чалып байланыссаңыздар болот. Мына көрсөтүп кеттик. Бул жаңы асыят алыныптыр. 59 000 сомго алышыптыр азыр мына. Жиби дагы жаңы. 59 000 сомго алып байлашты. Новосибирден келген ат сатылат экен. Баасын 300 миң сом дешип аттыр. Өтө жоон ат экен. Үйүрдө жүргөн дейт. Шүкүр аке, карап коюн. Шүкүр аке. Телефон номерин сиздерге айта кетейин. Телефон номериңизди айтып койсоңуз: 0554 менен 66 44 76. 66 44 76 номерине чалып, WhatsApp номери дагы ушул экен. Чалып байланыссаңыздар болот. Бул 100 миң сомдук тайларды көрсөтүп коелу. 100 миң сом деп аттыр. Канча жашар эми бу? Булар. 8 айлы, бири жашыга. Кайсы жашына жетти? Кулун экен булар. Кайсынысы 1 жашар болду? Бул канча айлык дедиңиз? 8 айлыкпы? 8 айлык экен. Каяктан келген? Бишкектен келген кулундар экен. Кулун экен, 8 айлык кулун дейт. 100 миң сом баасы. А мунусу болсо 1 жашар экен. 1 жашар дейт ушунусуну. Эми канчадан келип атат экен булар? Арзан келет. Канча миңден сурашып атат? 65 кылды. 65 миң сомго ылышыптыр, бербептир. Бул каранын да баасын, жашын билип берели. Бул каранын баасы болсо 80 миң сом экен. Жашычы? 1,5 жаш. Эми канчага берилбеди бул базар? Канчага көтөрдү? Базар 65 миң сомго көтөрүптүр. 65 миң сомго сатылбаптыр. Бул ат 79 миң сомго алыныптыр. Жаш канча жашар экен? 5 жашар. 5 жашар ат экен. Эмне караматы бар экен эми мунун? Караматы жок, бир келген нерсе караматы. Багылып турганбы? Бир жылдан бери багылып турган ат экен. 5 жашар. Бул кулундарды 6 айлык кулундар дейт. Жакшылап тартып көрсөтүп коеюн. Эркек кулундар 6 айлык. 6 айлык кулундар. Кулун 6 айлык. 60 миң сомдон деп аттыр. Породасычы булардын? Бишкек. Жакында келген. Бишкектен келген кулундар экен. Эми канча миңден келди булар? 50 миң сомдон берген жоксуңарбы? 50 миң сомдон келиптир. Сатылбаптыр 50 миң сомдон. 6 айлык кулун. Эгерде ушул кулундар сиздерди кызыктырган болсо, телефон номерин дагы айта кетейин сиздерге. Телефон номериңерди айтып койсоңор. 07 08 07 08 12 12 50. 12 12 52 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Дагы барбы үйдө мындай кулундар? Дагы ушундай кулундар бар экен үйүндө дагы. Күчтүүлөрү бар экен. А үйдөгүлөрдүн баалары кандай эми алардын? Канча эми мисалы? 100 миңдин, 100 миң, 120 миңдин тегерегиндеги кулундар бар экен. А бул кулундар болсо 7 айлык кулундар экен. 50 миң сомдон кеми бар деп аттыр булардын бааларын. Yer almaz. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталууну унутпаңыздар.